өзі Сузақтың қызымын, бірақ нөкенге тұрмышқа шыққан. Ал жақтан келісіп, енді үй бөлілік келіспестіктердің айынан ажырасқанға тура келді. 2019 жылдан бері бұл проектті білем. 10 женщина тренингтерді өтті. Ушу тренингке қантып келіп қалдым. Келіп қалшымның себебі гендерлік равенство жөнінде дағы сабақтарды өтті. Андан сырткары акыркы стадиясы кантип өзүңөр мындай кичинекей мини бизнес жаза аласыңар, проект жаза аласыңар деп ошолордун жол жобосун үйрөтүп, бул тренингтер биз үчүн пайдалуу болду. Ага чейин биз мисалы өзүбүздүн уюбузду, мен өзү Сузактын кызымын, бирок мекенге турмушка чыккан, анан ал жактан келишип, мындай үй бүлөлүк келишпестиктердин айынан ажырашканга туура келди. Болгон нерсени сыртка чыгарганга үйрөттү. Ошондо компьютердин курсу ачылып атат. Именно аярлуу катмардагы кыз-келиндерге келгиле деп чакырып, түшүндүрүп айтып отургузуп, мен мисалы азыр 10 кызды үйрөттүм да, 10 кыз-келинди үйрөттүм. Анан алардын үйрөнөт уюмдай биз бири-бирибизди тааныган үчүн семейный положениясына карап дагы акысын алып аттык да. Мен 10 женщинага өзүм ыраазычылыгымды билдирем. Бизге нолдон баштап үйрөттү да, проект жазганда ага чейин биз эч жерде проект иштебеген үчүн дагы проекттер менен иши жок дагы болчу да. Кантип жазышты, кантип башташты үйрөттү. Анан кийин бир жазып койсоңор эле өтпөй кала турган болсо проекттер. Эми 100% гарантия жок экен да, жазылган проекттер өткөнгө, өткөргөнүнөчү. Бир жазгыла, эки жазгыла, анан кийин болду деп артка кайтпай калат деди да. Жазы берүүлү, жазы берүүлү, бириси болсо бириси өтөт деп. Анан бул жерде жашоочулар өтө көп. Жашоочулар көп улуттуу. Ошондуктан азыр мисалы башка жакка окууга тапшырса, 11-чи классты, 9-чу классты бүткөндөр окууга тапшыра турган болсо, алар обязательно компьютерди билиш керек. Компьютерге кызыккан жаштарыбыз өтө көп. Кыз келиндерди секин-секин чакырып атабыз. 9-чу классты бүтүп окубай калган кыз келиндер бар, 11-чи классты бүтүп окубай калган кыз келиндер бар, ошондой эле эрте турмушка чыккан кыз келиндерибиз бар да. Ошол кыз келиндерибиз үйдө эле отурушат, балдар менен үйдө эле отурушат. Эгерде биз компьютерди санын көбөйтүп, курстарды ача турган болсок, алар ушул жерге кирип чыгып, ушул компьютерди үйрөнүп, киреше булагын көбөйтсө болот үйдөгү.